Бишкек шаары, Дордой жактагы Ак Бата конушунда жүрөбүз. Бул жерде Нарындагы алдыңкы команда жана ошондой эле биринчи лигада дагы жакшы алдыңкы бир фавориттердин бир клубтардын бири болуп турат. Бул командадан дагы чоо жайын сурап, аттары, атактуу беш кашканын абалы кандай экенин билгени келдик. Андыктан бизден алыстабаңыздар. Бүгүнкү берүүбүз Соңкөл командасы тууралуу болмокчу. Кеттик анда. Соңкөл командасынын жетекчиси Чыңгыз Мукашев. Чыңгыз байке, кандайсыз? Жакшы, шүгүр, жакшы. Шаарга канча болду келгениңиздерге команда? Шаарга келгенибизге 15 күн болуп калды. 15 күндөн бери ушу Дордой тараптасыздар. Аттарыбыз көп болду биякта эле. 23үнөн кийин, баягы Нарындан кийин эле келишкен да, бияка түзө эле. Кандай болду даярдыктар? 12 бала, 12 ат толукталдыбы? Жакшы, 12 бала, 12 ат даяр, буюрса, толукталды. Аттардын абалдары жакшы, буюрса. Жалаң эле өзүбүздүн аттар, команданын аты, ошо команданын 10 ат бар, эки ат. Ошо эки атка айылдан алып келдик, калганы өзүбүздүкү, 10 ат команданыкы. Балдар бүт эле текш эле Ак Талааныкы. Балдар текш эле Ак Талаанын балдары. Ак Талаанын балдары. Талаадан бар, Тоголок молдодон, Жогорку Майдан, Ак Талаанын айылдарынан бар. Ушул жакта азыр бастырган атасыздар. Ооба, аттар азыр бастырып иштетебиз, буюрса. Айтып айтыңыз, могу ужасыңарбы? Жок, бул баягы 2019 келген ат. Бул жаңы ат, жаңы келди. Бул башкасыбы? Экинчи оюну, баягы Нарындан ойногон. Бул лазер команда түптөлгөндө алганбыз. Булбу? Коркон ат. Беш кашкага жардамчы болуп турбу? Каяктан келди бул? Чүйдүкү эле. Бул Чүйдөн алганбыз. Баягы жаңы чыккан жылы алганбыз Чүйдөн. Бул да 2019 ойноду эле? Биякта Бишкекке эле ойноп кеткен? Нападение ойногон. Соңку Ошо боюнча салын элек болчу. Анан быйыл иштетип атабыз, буюрса. Ортого кандай эми? Ортого эми жакшы эле, буюрса. Дагы Бир чыдап береби беш кашка эс алганча? Чыдайт эми, дагы үч атыбыз бар ортогочу. Анан экөө жардам берет деп атабыз, буюрса. Беш кашка. Өндүрүп атабыз, жакшы, буюрса. Ким минет лазерди? Лазерди Бекжан минет өзү. Жаңы келди го оюнчу. Жок, бул ошо эң биринчи оюнда ойногон, ошо оюнчу ойнобой. Бала да кетип, бу да кетип, экөө эки жакта жүргөн, жаңы келишти экен. Муну көлдөн келди. Чакалмай аты. Чакалмай? Нарын оюнда ойногон. Жаңы. Аттарды бир топ эле түзүп турсуңар, э? Өзгөрттүк эми. Балам өзгөртүп. Жылыш болуп атат да, жаңынан өзгөртүп атышат. Экинчи оюну да, буюрса. Чакалмай бул көлдөн келди. Жашы канча экен? Бул эки асы экен. Эки асы, э? Ойноду эле жүрөт өзүңөрдө. Нарын ичи. Үстү Нарын ичи, ошо баягы Нарында оюнда ойноду, анан ошо ойной элек. Көлдөгү экинчи оюну болот. Эмне позицияны берет? Нападение ойнойт. Күлүктүү барбы? Казанга токтойт, болмуш көрсөтөт. Кечкисин сарайга кирип атабы же ушул жакта? Жок, сарайда эртең менен эле чыгарып атабыз. Мунун аты лидер команда түзүлгөндө байкебиз спонсор болуп алып берген. 300 000 алып берген. Защитанын аты. Лидер. Ким минет муну? Муну Муку минет. Мунарбек. Мунарбек минет. Качкынбай уулу Мунарбек, Соңкөлдүн алдыңкы оюндары жана биринчи оюнчулардын бири Соңкөл түзүлгөндөн бери. Муку, кандайсың? Жакшы, өзүңүз кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы. Сборду өтүп атасыңар. Буюрса. Бул быйыл кандай эми? Көнгөндөй эле чабуулдасың, эмне дейсиң? Ооба, биз башынан эле чабуулдабыз, дагы деле чабуулдабыз. Бул ошо башынан эле минип жүргөн атыңбы? Жок, бул 2 жыл болду. Башында башка ат минчүмүн, бул жаңы келген ат. Быйыл экинчи жыл. Аты Лидер. Бул Лидер Белектен келген, Белек деген айылдан. Бир байкелер спонсор болуп сатып беришкен ушу команда үчүн атайын. Жашы үч, экиси жазга. Эмне экен мунун артыкчылыгы? Артыкчылыгы эми бул бир гана айдын айдынга жатпайт, калганын бүт кылат. Чабуул десең чабуул, кол жайыш да кылат. Кана, эми быйылкыга атаандаштар катары кайсы командаларды көрүп атасың? Эми быйыл заманга жараша команданын баары жакшы, команданын баары күчтүү. Ошонун ичинен? Ошонун ичинен эми основной көбүнчө Таласта көп оюн өтөт. Таластан келген командалар күчтүү болушу мүмкүн. Калган Чүйдүн командалары көбүнчө основной. Эми азыр команданын баары күчтүү, действительно, балдар өсүп келатат, команда күчтүү, оюн күчтүү да, мурункуга караганда оюн күчтүү. Буюрса, эми аракет, кудай деп жакшы аракетибизди кылабыз, калганын баарын кудайга. Аракет кылсаң, берекет деп атпайбы, аракет кылып көрөбүз буюрса. Кыш менен тынбай эле ойноп чыктыңар сен деле. Кыш менен ойнодук, ооба. Булчу, лидерчи ойноду. Кыш менен ойнодук, эки машина уттук, лидер ойноду, ошондо деле чабуул болуп ойнодук. Муз тазаң эле өлөбү? Өлбөй койбой. Чыга берсин ал менен, жолду обидно, жолду берип коем. Муз тагындан качкан просто өлдүк, кыймылдай берет. Жана баарыбызга калээден ар кандай кыйынчылыктар келсек дагы, баарыбызга өзүңүз ден соолук бериң, кетирген ката. Рахмат. Жетер. Кимден бат өлөт анда? Беш кашка, мунун кандай эми, өзүнчө бастырып атасыздарбы командада? Беш кашканы эми муну, кудай буюрса, бул 3 күндөй болуп калды, өзүнчө бастырып атабыз. Андан мурун аттар менен иштетип атканбыз, азыр 3 күндөн бери өзүнчө иштетип атабыз, жалгыз эле бастырып. Эмнеге? Бул аттар менен жүргөндө кичине эме, жөн жүрө албайт. Кыялы. Кыялы бар, анан өзүнчө бастырып атабыз, өзүнчө бастырып, антип мынтип иштетип атабыз жалгыз. Кандай эми мунун даярдыгы быйылкы сезонго? Эми кудай буюрса, бул быйылкы сезонго жакшы эле, кудай буюрса, жакшы болуп калды. Кичине бутунан эметип аткан, азыр жакшы, леченияларын алып бүтүп, жакшы, кудай буюрса, жакшы эле. Ортодо баягы беш кашка менен дагы жардам берүүчүлөр барбы? Беш кашка менен азыр жардам берчи эки атыбыз бар бизде. Бул жерде Элдик деген ат бар, торгашка ат, анда Лазер деген атыбыз бар, экөө бар. Беш кашка үчөө, ортого үч ат бар азыр, кудай буюрса, жакшы эле. Бул жактан эми баягы атаандаштар катары беш кашка менен тирешчү аттардан биринчи лигада кимдерди көрүп атасыздар? Эми биринчи лигада атаандаш аттардан көп эле, эми көп айтыш кыйын. Эми азыр аттын баары эле кыйын чыгып калбадыбы, мурункудай аз саналуу ат эмес, азыр команда, каждый командада жакшы аттар пайда болду эми. Турамда эле. Эгеле шоткангай. Мунун жашы 5 жаш. 5 жаш жашат жакшы. 5 жашпы же 5 асыбы? 5 жаш. Жаш эле жок. Ошо Сөңкөл командасында табылат. Коргоочунун милдетинде защитага ойнойт. Көп келгенден бери эле. Бул ат өзүбүздүн бир байкебиздин аты. Бакыт деген байкебиз бар, тренерибиз болуп жүрөт. Ошол кишинин аты. Колдон келишинче мооруска даярданып, жакшы даярдыктарды көрүп атабыз буюрса. Аты эмне? Аттын аты Сүлүк кара. Только урам дегендерин айтайын деп. Коргоочу бул, э? Ооба, коргоочу буюрса. Урган жагы жакшы болот. Урат. Жакшы. Коргоочунун милдетин аткарабыз. Ошолорду нападающийге коюп, бизди защитага койгон жетекчилерибиз бар. Ошо жетекчилерибиздин айткандары менен баары. Ошол ушинтип дайынданып коюп эле жатабыз. Каяктан алып келдиңер эле бул атты? Бул ат негизи Чүйдүкү, могу Сокулуктан алынган бир айылдан эле. Негизи командада мындай карай келсең, аттардын бир 90% эле Чүйдүкү экен, э? Көбү. Эми баягы арын тарапта аттар кичине кичирээк болуп, аякты кичине тоого ылайыктуу да. Булар тоого база албайт эмеспи көпчү. Эми базат жакшы эле. Эми беркин кыргыз жылкылардай эмес да. Жайкысын айгырга кетип, үйүргө кое берилет да. Быйыл барбай калышы мүмкүн го дейм, э, үйүргө. Быйыл буюрса оюндар 9-майга эметсе барбай калат. Боляны өзүңөр көргөндөй бул көлдүн болясына окшош кылдым. Атайын ушул жака келип көлгө даярданам деп. Ушул жака бастырып, ушул жака казанга көнүп атканбыз. Буюрса жакшы аттардын сууту да келип калды мурункуга караганда. Мурун баягы дың жерде суутулуп жүрүп, кумга барганда, көлгө барганда кичине буттарын тарта албай шайлары кетип калса да аттарынчы. Азыр мунусунда болсо буюрса жакшы. Былтыр да ушул жакта кум төшөп жүргөн экен, э? Былтыр ушул жака кум төшөп, аякта ак баталыктар атайын кум төшөптүр да. Былтыр да ошол жака суутканбыз. Бүгүн ошо акыркы күн тренировканын бүгүн. Бүгүн ошо кумга бастыралы деп, болбосо нары жака чейин жакшылап тоолорду аралап келип атканбыз. Күндө ошол жака бастырып атканбыз да. Жанындагы бала Дастан Русланов деген Сөңкөл командасынын жаш үмүткөрү. Көбүңөр тааныбайсыңар, айта кетейин, Нарында азыр мыкты чыгып аткан жаштардын катарында. Дастан, кайсы жылкы болосуң? 2003-жылкы. 2003-жылкы, э? Быйыл эгерде күзүндө жана жаштар чемпионаты болуп атпайбы, ошондо облустка чыгып калышы мүмкүн экенсиң да? Буюрса. Канча болду бул Сөңкөлгө келип ойноп атканыңа? Сөңкөл жаңы куралганда эле кошкон байкелер. Ошо 2019 келдиң беле сен? 2019 келип, ошо оюнга 2 күн, 3 күн калганда колумду сындырып алгам. Ошондон чыкпай калгам. Андан бери ойноп эле атасың? Андан бери ойноп эле атасың. Өзүң Ак Талаадан? Ак Талаа, Жогорку Маян. Эмне болуп аралашып калдың көпкө? Ошо могу Канат байке, Чыңгыз байкелердин арты менен айылда да байкелер бар, Мику, Семетей деген байкелер. Ошолордун арты менен эч түшүрүшүп эле 5-класстан баштап Ак Талаа ичи ойнотуп жүрүштү. Көп ойнотпой. 6-7-класстардан анан Нарынга ойной баштадым. Защитага ойночумун анда. Эмне атты минип атасың? Жаңы ат алып келдим. Жаңы ат алгам, ошо Бөрүлүү деген. Бөрүлүүдөн алдым. Бөрүлүүдөн алгам, Сокулуктан. Мурун Насакеев минип жүргөн Акжал. Акжал деген баласы экен. Каныбек Кубатов деген байкебизден алганбыз. Өзүнөн барып алдыңбы? Өзүнөн алганбыз. Кандай экен ат? Ат жакшы буюрса, могу экинчи оюн эле да Норс. Баягы Нарындан бир чыкты. Нарын Норс экинчи оюну. Буюрса жакшы. Позицияга каяка ойнойсуң? Чабуучу эле. Сөңкөлдө азыр эң кичүүсү эле сен экенсиң да? Ооба, мен. Ким эми? Жакшы көргөн улакчың, легендалар. Легенда. Кимди үлгү тутасың? Могу десем, Манас. Байкеңди, э? Манас байкени, Аскат. Аскаров. Аскат Аскаров, анан Майрамбек Рысбеков жок эле. Ошолордун оюндарын карап эле жүрчүбүз. Ошол, достор, көп сөз кылбай эле кол. Дастан Русланов деген чоң командалар көрүп атсаңар, эске алып койгула. Ушул баланы дагы мыкты чыгып келаткан, баардык эле команданы кооздой турган балдардын бири. Дастан, ийгилик! Рахмат. Мына, жакшы оюн күтөбүз сенден эми. Кудай буюрса. Ат жакшы. Ак Талаада эл чогулуп калган эң башкы аттардын бири. Эң башында ушул Ак Талаада кыйын чыккан ат, ошол бойдон эле чаап келебиз ушуну постоянно. Ортого, нападенияга, защитага деле кыйнап да карылат. Универсал экен да. Универсал. Кээде беш кашкага улак тийип калса, бул защитага кирип кетет чоң ат. Казандын түбүнөн да жакшы, күчтүү ургандар. 2019-жылы беш кашка бир мыкты табында оюн көрсөттү эле да Ноорузтачы. Быйылкы жылы ошо 2019га канчалык салыштырсак болот? Ал 2019-жылы чынында эле жакшы оюн көргөзгөн, анда деген жакшы табында болчу. Биз андан кийин жүрүп багып келип эле моякта жекеме жеке дегенге алып барган, турнирге алып барган. Ошол жерден биз бутун оорутуп алганбыз. Биринчи ошол жерден. Ошонун боюнча жакшы оюн көргөзө албай аткан. Эми Кудайга шүгүр, быйыл жакшы ошондой эле оюн көргөзөт деген ой бар. Эми бул команданын негизги ишеничи ушул беш кашка болуп атат да. Негизи эле главный беш кашка да, Сөңкөлдү чынында эле кармап келген беш кашка да, чынында эле астыга сүйрөп келген беш кашка, чынын айтыш керек. Кышында бул каякта кармалды? Кышында жарымы айылда кармалат, жарымы шаарда кармалат. Бир эки ай шаарда кармалат, калганы айылда кармалат болгон. Мен билгенден кыш менен тынбай эле ойноп чыкты беш кашка. Быйыл Кудай буюрса тынган жок, ойноп чыкты. Жакшы ойноп чыкты быйыл. Көлдөгү оюнда ийгилик болот деп буюрса ишенип атабыз. Болбосо жардамчылык беш кашка менен кирип турат экенсиң да? Беш кашканын жардамчысы жанында, напарниги. Элдик. Эл алып берген. Элдик деп коюлуп калган. Адилет, бул өзүңүн атыңбы? Ооба. Эмне? Өзүбүздүкү бул, чабылга деп алганбыз. Каяктан алып кеттиң, эмне бул? Өйдө жакта Байтик деген айыл жалдан алганбыз. Ошо байкем алып берген да. Бою канча мунун? Бою 170. Чыгып калат экен ошо бийигирээктен. Каяка чабылга эмнесиң? Ага, чабылга ойнойсуз. Акыркы бул Нарындагы оюнда. Жанагы чемпион менен тирешип, анан кийин финалда кичине ортону алдырып ийди деп атат. Эмне, бир нерсе беле? Эми акыркы тирешүүдө ошондо буту, мунун буту көптөн бери эле бир бут сабыркап жүргөн. Анан ошондо да бутунан сабыркап кичине эмете албай койду, чынында эле түртө албай койду. Бирок акыр жагында чемпионду киргизген жок. Башынан кичине чемпионго алы келбей койду. Чемпион чоң ат экен чынында эле. Турганда азыр могу бир бутун улам көтөрүп атат, кайра бутун алды. Бул бутун көтөргөндө ошо жанына келсе эле мындай маңдайына келип тияна өссө ошо бутун көтөрүп, буяна өссө ошо тияк бутун көтөрүп эле өзүнүн эме, бул жаш кезинде эле өзүнүн эмеси да. Привычкасы да мунун. А бут суту тас эле, татынакай эле, просто жекеме жекеде эле оорутуп алганбыз. Кудайга шүгүр, азыр айыгып калды. Мунун демеги үйүргө салынды элек э? Жок, үйүргө салынды. Үйүргө салынып азыр кунан астыңкы балдар Кудай буюрса 2 жылдан кийин балдарын көрөбүз, Кудай аманчылык койсо. Достор, ушун менен Соңкөл командасы тууралуу таанышыбызды жыйынтыктадык. Көрдүңөр, уктуңар баарыңар тең команданын абалын. Ошондуктан кайрадан жолугушканча саламатта болуп туругула.